Күйүнүп, энекең эркектин кийимин кийинип, жайжыраган жайланып, жалаң кылыч байланып, кайра жачы булуттай кар бетинен айланып, муну шунду байкасаң, бергенинен калды. Ак эркектин кийимин кийинип, эр өлгөнгө күйүнүп, өлөйүн деп ой кылып, коштоп турган тайтору кара жак булдурсун, карамага берип, каңды буданда такымга таратып жиберип, ичкенин жолун төтөлөп, караланды, бакырды. Бу дүйнөгө жаралып келген энең эмесмиң, Айкөлүм? Манас барында эмне болуп калбыка? Көңгөн энең эмеспи? Эри чөлү байкушуң, энеңдин жайың ушундай. Атаң айланып бакырып, сегиз кан элин сапырып, энең үнү чыкканда, ат байлаган зайыпкер, ат айдачу талапкер, ичке жолун төтөлөп, ата жетелеп алып келди карага. Тупурак учуп, туз кайнап, жер тумандап, көз байлап, адам кайнап, топурап, асман куручту топурак. Кудай бетин көргөзбө, жер бузулуп, чаң болуп, көргөндүн башы даң болуп. Муну ошондо карасаң, чогулган күлүк бат болуп, кыл куйругун сүйгөндөр чоботого салышып, ат чабам деп киргендер ат эсебин алганын аттык атка салганда, Букарга келген күлүк атка түгүнү 600 гана 43 ат болгону. Түгөнгөн тон урчукта, түз болгондун тумшуктан оргуп оргуп чаңчыган ат, оргуган чаңды карасаң, опосуз кудуни энекең жанчыган. Оргуган чаңды караса, атаңдын көзү көмкөрүлгөн урчукта, көз жетпеген тумшукта, мундуң курстанган, мынарак болуп курстанган, аркы көз жетпестин бетинде, чоң дарыя оюнда, Кара деңиз боюнда оргуп оргуп чаң чыгат. Оргуган чаңды карасаң, энекеңен жанчыгат. Жаз айылды салынып, жалпы кара кыргыздын жарактык энең байбиче арбагына жалынып, мына ошондо энекең ушул дүйнө соодогер адамай жалгандыгы билинип, энекең чыркырап, жандан түңүлүп, ошондо карап отурса, оргуган чаңды карасаң, атасынын ак тулпар, ак тулпардын чаңы экен. Анын артын караса, чоң кашкадай мал экен бул. Анын артын караса, кара кашкан аргымак, аргымактын чаңы экен. Караса, көзгө илинбейт, карагандын төрт аты ыра чыгып алыптыр. 643 буудандын бөлөгү кайда экени билинбейт. Мына ошондо энекең чыңырып ыйлап, күйүнүп, чын жандан түңүлүп, мына ошондо чыркырап, алапайын таба албай, энең ыйлайт буркуроп: маңдай сөөгүм кайкы эле, батырдын көзүң өткөндө, күн көрөрүм тайкы эле, кечке чачым чөп эле, батыр көзүң өткөндө, мээнетим мен дөөлөтүм, айза салым көп эле, айланайын бир курдай, жесир күнүм ушундай, бектей болгон кайран чач, өлгөнү чапкан белемин ушул жерде мен, бейбак ажалдан мурун арсызым, өлгөнү чапкан белемин деп, ошентип энекең чыңырып ыйлап сабылып, кайра тартып дүрбүгө, кайра энең камынып, уруга кара кыргыздын азыр. Өлүмсүрөп алчудай арбагыма жалынып, алапайың таба албай, өрттөнүп чок болуп, куйкаланып от болуп, курган эне куу жесир кантип турсун токтолуп? Мына ошондон энекең Айкөл Манас колдо деп, ишти кудай оңдо деп, мыңыраздан калган бейталай. Мына ошондон энекең бечара дайың ушундай, карап турсаң дүрбүндү, кайраган ал деле эринди кесе тиштенип, жана дүрбү сал деле, жана тиктеп энекең атка барын алганда, тоо жолгу урчукта, томурайган тумшукта, кезең кырдын жанында, жан баспастын боюнда келе жатат да, айтор башын жерге сала албай, аркардай ара сала албай. Ошол элде карасаң, 350 буудай соңундан. Муну көрүп энекең эми Тайторуга 300дүн аты Тайтору эми кайдан жүгүрдү деп, ошондо энекең чымындай жандан түңүлдү, агарып өңү суюлуп, алапайын таба албай, эки беттен аккан жаш омуроого куюлуп, чыңырып ыйнап бүгүлүп, чымын жандан түңүлдү. Чын эле баласы жоболору билинди. Мына ошондо энекең мен менин аты таппай койбой болдум, ичип кеткен Тайтарай, о, чаппай эле койбой не болдум деп, ошентип чыркырап, энең эле пыркырап, ойдобой жараткан, а качанда болсом өлөрмүн, о, кайрылгыс чын жайды кайран башым көрөрмүн, о, киргизбей койбойт казган көр 18 000 ааламды, такыр жутат ушул жер, акыры бир күн өлөмүн, өлүмдөн корккон оңобу, өлбөй жүргөн ааламдан, ой, темир өзөк болобу? Быркырап ыйлап отурсам, эй, баягы эле тайтар кыргыз жок, мага букарлык жолдош болобу деп, ошентип энекең элинде кече байланып, о, мына ошондо энеңиз белди бекем байланып, эренди кесе чайнады, калайманды баштады, о, кайдан жанымды энең кылга байлап таштады. Дүрбүнү колго алайын, а дүнө кеткен Айкөлдүн арбагыма жалынап, алты жол дүрбү салайын, алтооңдо турат, келбесе, андан кийин жанымды курмандыкка чалайын, ажалдан мурун өлөйүн, тагдыр ушул кудурет, кандай да болсо көрөйүн, о, деп, ошентип энекең кайран энен каныкей, энеңдин жайы дагы ушул, атаңдын көрүнү, Маназдан калган дүрбүнү чыгыргын мереп, о, чын көзүнө жиберип, бурамасын мереп, о, булкул көзгө жиберип, жолун гана бир кылай, а жесирдин жаңы ушундай сына бөлүнүп, көзүн жашы төгүлүп, өлүм көзгө көрүнүп, кирерине көр таппай, батарына жер таппай, жан баспаган тараладан коркуп турат энекең, жазадан чыккан баладан жарыктык байбиче жана дүрбү солду эле, жана тиктеп энекең атка барын алганда, төмөнкү торпунун жонунда, жан баспастын боюнда, ата алакетиң алан, о, келе жатат Тайтуру. Ошондо 60 буудан соңунда желгенине жел жетпей, жети чуркап алыптыр, басканына амал жетпей, башка чуркап калыптыр. Эң кечке киргенде эликте колу сайлап, өр бергенде жалгыз жайлап, бүктөлүшкө келгенде кара болот ууздук, көмөкөйгө каккылап, талдыбектей куйруктук, чаткакка чапкылап, куландай кулак жапырып, куюндай жерди сапырып алган экен Тайтору, эй, башын жерге көмөрө салган экен Тайтору. Мен өңдөнгөн жесирге бир жакшылыкты уйткуп ала кетиң алай, ушу бүгүн жесирлик эле күндү уйткоңу. Ушул эл Тайтору 60 асый болду эле, бир жакшылыкты уйтко, жесирликти жуйтко, айланайын Тайтору, басат го санамды, өлбөй көрөр күн барго, өлгөндө көргөн баламды деп, ошентип энекең короого кайран көз, кайрылма чобалды эле, байбиче жана дүрбү салды эле, жана тиктеп байбиче атка барын алганда, кезеримдин жонунда. Генакчийдин боюнда келе жатат Танай чору. Ошондо карап турсаң, бууданын 30 буудан соңунда желгенине жел жетпей, жети чуркап алыптыр, басканына амал жетпейт, башка чуркап калыптыр. Таң билбейбиз, чын болсо я таңардын жомогу, айтпай койсок болобу? Ошондо энекем көөдөндөн суюлуп, өзгөргөн ак борчук жалын кылдый куюлуп, мына жаңы өлгөндөй бет тытып, жабыркап, ыйлап, чыркырап, шорду менен буркурап, жесир жеңен каныкей олопоюн таба албай, ошондон ыйлап, чыркырап, жаза аялды салынып, жалпы кыргыздын арбагына жалынып, жана энекең талай тирүүлүккө камынып, короготой кайран көз колдорун кыргыз деп кайрылып берип, көзүнүн жашын энекең такыр ачып жиберип, жана дүрбүң ал эле, жана тиктеп байбиче, жана дүрбү сал эле, жана тиктеп энекең атка орун алганда, атаңдын көрө дүнүйө кең мойноктун жонунда, жан баспастын боюнда келе жатат Айтор. Ошонун 12 буудан соңунда мен өңдөнгөн жесирге адамай бир жакшылык туйтко айланайын. Тайтору, бүгүн жесирлик күндү жуйтко каалаганда башка кадыр түнөмдү түн баргада караң кылган жетимдин 12 жыл көрбөдүм, о бүгүн эле көрөр күн бар. Калың кыргыз журт колдоп, бир жакшылыкты утко кагылайын турат. Ушул бүгүн жесирлиге күндү деп, ошентип энекең өзүң көргөн шор денең чыңырып, ыйлап, сабылып, арбактарга жалынып, энең тирүүлүккө камынып, мына ошондо энекең эл мүчөлү урмекең энеңдин жайы ушундай. Кечээң Айкөл Манас өлгөндө атаңдын көз дүнүйө кайрылгыз чын жайын кайран киши көргөндө, атаңдын көр дүнүйө кара кийип калкыйлап, калың журттун бары ыйлап, кызылды кийип кызыйлап, кыңшылап, келин булулап, каарды баштаган 60 жеңе тул катын аялды кыран таштады. Күн эмне болот деп оор Ала Тоо белди кыран таштады. Кыр жагында кыйын бар, кыйын душман барбы бар, кызыгаңдып турганда элди кыран таштады деп, ошондо үгүлүп, элдин жайын суроосуң, көзүнүн жашы төгүлүп, кабыргасы сүгүлүп, калык ыйлап турганда, адыра жылкың ала баш, аркадан эркек бала жаш, ак ининин бары кас. Күн эмне болот деп белененен каныкей ошо алтарам талон кылып атканда, абыкө көбөй шекарам, чыйбыт кочко төрт арам, адыбай көлбай алтарам буламды булап алганда, бүтүн кыргыз терисин бай өлгөндөй барбактап, бак элекке салганда, кечээ күнү кысталак аябаган дүмөктү сала келген эмеспи? Жесир каныкей иттер ордуну талап атканда, чыңырып ыйлап каба албай, манасынан келтесин таба албай, Алмамбетти сыр бураң таяк кылып Таластан ала келген эмеспи? О жесир гана калып, мамаңыздан айдалып асылы Алмамбет сырбараң атаңдын көр дүнүй бир кереги тиер деп кармай чыккан эмеспи? Адыбай төртөй экөөнүн энең жайлай чыккан эмеспи? Аябаган дүмөктү сала келген эмеспи? Ушуну жолдош кылып алам деп Алмамбет сырбараң ала келген эмеспи? Айдалыдан асылуу алакең кандын бараңы ала коюп караса, өзүң көргөн сырбараң олоңдун учу тылбайт, 12 жылга атылбай, эркектен бирөө катылбай, эпсиз болуп калыптыр. Атаңдын көр кундагын ат баскан, ичинин баарын дат баскан, мына ошондо оңуптур, ошондо жаманат болуптур, жайым мындай болду деп айланайын. Сырбараң асынганда жарактап, айдалынын айнеги айкашкан жолго салганда, аманатжандын эрмеги ойногондо очогор, чындаганда кой чагыр, каарланса жоо бузар ал. Адакеңдин жолдошу, сен ушундай болдуңбу? Эсинен калган сен жесир, элинен калган мен жесир деп ошентип, энекем, атаңдын мына ошондо шор денең аллаңгыча болгон жок. Бу дүйнөгө жаралып келген энең эмеспи? Айкүл Манас барында үзүлгениң көп улап, чачылганың көп жыйнап, сайып жүрүп бак кылып, салып жүрүп там кылып, жыйнап жүрүп эл кылып, элини менен тең кылып көнгөн энең эмеспи? Өзүң көргөн Маназдын жоголгонун жоготпой берген энең эмеспи? Бир жаралып ургачы келген энең эмеспи? Айланайын, балбандар, чубуга кулак салгыла. Чың, чың, чың чыгат, чыңырып чыгат, чыңырыктын аягы чындаган кыргыз деп чыгат. Кара кыя көрүнгөн чубула кырдын экен, каңгырып келген кыргыздан турган эжемин экен, аргымак жалдуу көй кашка тайкышымын экен, азып келген кыргыздан байкуш эжемин экен, бул дүйнөнү буй чачкан эжемин экен, эл журтунан айрылып ачкан эжемин экен. Айланайын, балбандар, атаңдын көрү дүнүйө бир жакшылык тууганго, шору катып эжемдин жесирлигин жууганго, тилегин кудай берген го, 60 тайтору алдым менен келген го деп ошондо Семетей, Семетей чыкты бакырып, Маназ Абуран чакырып, «Маназ, Маназ, Маназ» деп, балаң үндү салды эле. Маназдан калган жетим кул эми Манас тирилди, бакырып ачылбырам дейм. Бала Манас дегенде каңыйлап, талыйлап, караган жандын баары ыйлап, шайколдогон шер ыйлап, кычыргаган эр ыйлап, ыйлагандын баарысы өз кайгысын жеп ыйлап. Мына ошондо Семетей «Манас, Манас, Манас» деп, Манас деп урган салды эле. Тайторудай буудандын бала Манас деп сүрүп алды эми. Атаңдын көрү, мына ошондо карасаң, багайран эже каныкей, кандуу бети жыртылуу, кара чачы жайылуу, ак бурчугу жорголоп, бүгүн Манас өлгөн, бетин тытып салып тура, киректен аккан кан. Ошондо койнуң элең ылдый шоргулуу, каралы тонун кийиптир, кайран энең каныкей, каралы бойдон жүрүптүр. Муну көрүп Семетей кабырга сөөгү сөгүлүп, санасы санга бөлүнүп, кагылайын, шорду эже, кайра тартып кете бер. Байгеңдин өзүм аламын, өзүм 12дей баламын, кабыраганын кагынып, как бөйрөктөн чамынып, эртең өлүп калбасам, тирүү жүрсөм, эжеке, сизге көзүм саламын. Кагылайын, шорду эже, куу кушка жегизбейм, кулжуңдаган букарга, куураган катын дегизбейм, каздуу кушка жегизбейм, ушул турган букарга сизди мен качкын катын дегизбейм, канатууга кактырып, каңчыңга чаптырбайм, тирүүлүүгө тиштетпейм. Кагылайын, эжеке, көрө жүрөм көзүңдү, ал кабалың кандай деп кезинде анып чыкырып, эжеке, сурай жүрөм өзүңдү. Аттанып эле үйгө түшөмүн, эже колуңан тамак ичемин, адам көрө гана жүрөм көзүңдү, ал абалың кантип атат, эже, деп сурай жүрөм өзүңдү. Кете бер, эжем, кете бер, байгеңдин өзүм аламын деп ошондой деген соң, балам атын алганда кошо чолок чыркырап, немурразга жетейин мынча кудай берген соң, каралдым атын алганда эми турган мен жесир, бир кишиге билинбей, бир адамга көрүнбөй, ордомо кирип.